Саламатсыздарбы! Менин атым Надира. Борбор Азия эл аралык медициналык университетинин биринчи курсунда окуймун. Биздин университет международный болгондуктан, көптөгөн чет өлкөлүктөр келип окуйт жана да мен алардан кыскача интервью алганга аракет кыламын. Саламатсызбы! Саламатчылык. Сиз өзүңүз жөнүндө кыскача маалымат бере кетсек. Мен Борбор Азия эл аралык медициналык университетинин биринчи курсунда окуйм, БСТ группасында. Эл аралык университет болгондуктан, сиз кыргызсызбы же болбосо чет өлкөдөн келип кыргызча сүйлөп калдыңызбы? Мен кыргызмын, Кыргызстанда төрөлүп, өсүп, чоңойгон. Кыргыздардын бир жакшы сөзүнөн же болбосо макал акалынан айта кетсеңиз. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт демекчи, өзүбүздүн эне тилибизде көбүрөөк сүйлөп, колдон келсе бүт баардык сөздү эне тилибизде, кыргыз тилинде сүйлөөнү кааламакмын. Чоң рахмат. Рахмат сизге дагы. Эне тилге карата ыр же макал акап өзүңүзгө жаккан айтып берсеңиз. Адамдын тили — аныгын жүрөгү. Саламатсыңбы! Саламатчылык. Сен досторуңа жана жакындарыңа айткан эң жакшы көргөн фразаң кандай? Алтын башыбыз аман болсо, алтын аяктан суу ичебиз. Эне тилге карата кыскача макал акап же болбосо ыр айтып берсең. Адамды өлтүргөн да, адамды шорго салган да тил, өлтүргөн да тил. Саламатчылык. Сен досторуңа жана жакындарыңа айткан эң жакшы көргөн фразаң кандай? Айтпасаң, тилиң күйөт, жок, айтсаң, тилиң күйөт, айтпасаң, дилиң күйөт. Эне тилге карата кыскача макал акап же болбосо ыр айтып берсең. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот. Нормально. Салам. Салам. Сиздин атыңыз ким? Менин атым Икрам. Менин атым Аман. Менин зовут Рашид. Менин атым Файзан. Сиздер кайсыл жактан келдиңиздер? Индияда келдим. Индияда келдим. Индияда келдим. Индияда келдим. Сиздер кайсыл жерде окуйсуздар? Мен Баямудам окуйм. Биринчи. Мен Баямуда окуймун. Мен Баямуда окуйм. Сиздерге Кыргызстан жактыбы? Кыргызстан сонун өлкөм аки. Жалал Абад Кош шаар. Кош шаар. Алейкум ассалам. Сиздин атыңыз ким? Менин атым Каришма. Кайсыл жерден келдиңиз? Мен Индиядан болдум. Кайсыл жерде окуйсуз? Сиз канчанчы курста окуйсуз? Биринчи курста окуймун. Саламатсызбы! Саламатчылык. Өзүңүз жөнүндө кыскача тааныштырып кетсеңиз. Мен бешинчи курста окуйм бул жерде, атым Шараф. Сиз кайсыл жактан келдиңиз? Мен Өзбекстандан, бул жерде окуймун, уже пятый курсмун бул жерде. Бул жака келип канча тил үйрөндүңүз? Бул жерге келип ошо кыргыз тилин үйрөндүм и русский тилде окуйбуз өзү бул жерде и өзүмдүн эне тилимди, үч тилде почти. Кыргызча жакшы үйрөнүп калдыңызбы? Ооба, мен кыргызча жакшы үйрөндүм, досторум менен көчөдө кыргызча сүйлөшөм. Кайсыл факультетте окуйсуз? Бул жерде лечебный факультетте. Канча жыл? Уже пятый курсмун да, бешинчи курс, 5 жыл.